Koçkor rayonundagı Çolpon Ayıl aymagynyň fermeri Kayırbek Kuatbeков 3 жылдан бери эт багытындагы Абердин Ангус асыл тукум уйларды асыроо менен алек. Өзүндө анча-мынча каражаты болгондуктан иштин башы шыдыр кеткенсиген. Антсе да убакыттын өтүшү менен керектөөнүн көлөмү өсүп, учурда ал жеңилдетилген шарттардагы насияга муктаж. Тилекке каршы аны алам деген аракеттеринен майнап чыкпай кур бекер уара. Кагазга таянып эле бир болбогон талаптарды кое беришет да. Misal için gürüğünü ıldı sentede. Surazan, surağan sumağını bir beyt. Karapayım biz gökçoğun fermerlerine jetpey kalıyor. Sebebi, jakşele beri odat. Misal için 4 milyar son beri odat bölüp bizim rayonga. Oşonu kolunda varlarla milyon, 2 milyon, 4 milyondan alıp kalıyor. 10 çaktık şalatlarından inanır, jok kalat. Ушундай эле көйгөйгө арчылык кооперативин уюштурган Фархат Токтосунов тагы кабылган. Айыл чарба багытындагы мындай бирикмелерге олуттуу артыкчылыктар каралган. Анын бири так ушул жеңилдетилген шарттардагы насыялар, бирок иш жүзүнө келгенде абал башка. Мыйзамда өзү бар сонун жазылганда кооператив боюнча бүт артыкчылыктар каралган, жеңилдетилген кредиттерди беребиз деп эле телевизордон кайра-кайра айтып эле какшап атышат, но бирок 3 жылдан бери бир да пайдасын көрө алган жокмун да. Мына банкка барсам, банк 3 жылдан бери эле ошол да келе элек. Именно тиги ары боюнча кооперативдерди колдоо боюнча эч көргөзүлгөн жок. Кооперативин коотуруп биз жеке беребиз деп эле жекече даже 10%га да жетпей калдык да. Быйыл 50 кишиден арткан жок быйылкы кооператив неме боюнчачы. Ал эми Таласта чакан бизнес менен алектенген Эсен Казакбаев сертификат ала албай убара. Ал курулуш материалдарын өндүрөт. Облус аймагында продукциянын сапатын текшерип, тиешелүү аныктаманы бере турган лабораториянын жоктугу ага себеп. Бул тендерлерге катышуу жолуна дагы бөгөт. Бетондун маркасын чыгарыш үчүн кубикке куюп, аны сууга салып коёт. 14 күндүк бар, 28 күндүк бар. Анан аласында Бишкек лаборатория ал деген пресс менен сыгып, аны ошол жерден ошонун маркасын чыгарат. Ошон үчүн ошол жакка алып барабыз. Ошо алып барганга 3-4 күн кетет. Целый Талас область бар. Ошо областька бир лаборатория ачып койсо, бул канча деген жеңилдик болот эле. Анткени Таласка мына Кудай буйруса чоң-чоң курулуштар башталды. Биз дагы курайын деп атабыз. Анан ошонун ар бир лабораториясын биз эми ошол жакка жөнөтүшкө туура келет да. Бул өтө көп ыңгайсыздыкты жана оорчулукту талап кылып атат да. Нуркыз айым болсо 10 жылдан бери тигүүчүлүк кылат. Эл аралык уюмдарга долбоор жазып 15 заманбап тигүү машиналарын алган. Анын натыйжасында 20 кыз келин иш менен камсыз болду. 3 соттук, 4 соттук жер бөлүп берсеңиздер, өзүм күчүм менен ушундай долбоорлорго катышып, ошолордун колдоосу менен ушу цех курсам деген цехти кеңейтсем, 50-100 орунду швейный цех курсам деген максатым бар. 2 жыл чуркадым ушу айыл өкмөттөргө, депутаттарыбызга кайрылуу кат кылып. Бул жерде мырзалар үчүн спорттук кийимдер тигилет. Чакан цех болгонуна карабай, продукция Россияга экспортолот. Эми бизнесин кеңейтүүнү көздөдү. Бирок мамлекеттик органдардагы бюрократиялык аракеттер тоскоолдук жаратууда. Трансформатор, электр жанагы линиялар тартып баруусун, столба, ошол сыяктуу нерселерди биз шарт жаратып берсек, бизде Алабкай өкмөтүнүн бюджети толук жетет, андай нерселерди кылып берген. Биздин трансформатор алып берген, электролинияларын тартып берген толук мүмкүнчүлүк бар. Бизде болгону трансформация маселеси. Каржы маселеси, жер тилкелерин трансформациялоо, жүк ташуу, өндүрүлгөн продукцияны сатуу, ыксыз текшерүүлөр. Бизнести түптөдөгү мындай көйгөйлөргө алыскы аймактардагы ишкерлердин баары кабылат. Уруксат документтерин алууда бюрократиялык тоскоолдуктардын жаралышынан улам Бишкекке же облус борборлоруна барууга туура келет. Мамлекеттик органдар менен болгон бюрократия тети Бишкекке чейин барып сертификация, экспертизага чейин Бишкекке барышат экен. Ошондагы биз канча жылдан бери санариптештирүү деп атабыз. Көрсө жер-жерлерде, элет жерлерде ал жетпептир да. Анан ветеринардык көзөмөл, ветеринардык лабораториялар боюнча көп сөздөр айтылды. Эл кагаз менен эле жүрүп калыптыр да, кабинетти аралап эле иш кылбай эле баягы кагаздар менен эле жүрө берет экен да. Чакан жана орто бизнестеги орчундуу маселелер. Президенттин администрациясынын кызматкерлери, эл аралык ишкерлер кеңеши менен биргеликте бизнес өкүлдөрү менен жолугушканда айтылды. Эксперттик топ Баткен, Ош, Жалал-Абад, Талас, Ысык Көл, Нарын облустарынын алыскы аймактарын кыдырып, талдоо жүргүзүштү.
Садыр Жапаров Нургожоевич ушу ири ишкерлер менен жолугушуп өткөргөн. Ал жерге азыр пандемия учурунда байланыштуу алыскы тоо региондордон баягы орто жана кичи бизнестин өкүлдөрү келбей калган тилекке каршы. Бүгүн ошол президенттин жолугушунун уландысы катары алыскы тоолуу аймактарда ушул кичи жана орто бизнестин өкүлчүлүктөрүнө орто жана киши бизнеске бүгүнкү күнү кандай ишмердүүлүгүндө тоскоолуктар бар экенин талдоо жана бияка келип чара көрүү маселеси болчу, максат болчу. Өлкө аймактарында ишкерликтин басымдуу бөлүгү агрардык тармакта. Эгемендүүлүк алгандан бери 30 жыл аралыгында секторду өнүктүрүүгө көңүл бурулмак тургай, тескерисинче күндөн күнгө алсырап келүүдө. Көйгөйлөр бул көнчөсү ошол айыл чарбага караштуу. Ошо сүт, этти кайра иштетип чыгуу жана кайсы бир жаңы сатып сатууга жаңы жолдорду табуу да. Булар алыс болгондуктан, мисалы ошол экспортко караштуу аларга оор ошол маселелер. Андан тышкары бул жеңилдеткен аз төмөн пайыздагы насыялар ошол эле бизде өлкөдө каралган фонддор болобу же кандай бир атайын каражат бөлүнгөн каражаттардын колдонуусу, кайсы жерде кандай мисалы кредит алса болот же грант алса болот ошолор боюнча да маалымат аз деп айтышты. Мындан тышкары ишкерлер каржы маселелери боюнча сабаттуулугун жогорулатууну шарттаган тренингтерди уюштурууну сунушташты. Сабактар ресурстарды туура пайдаланууну үйрөтөт эле деген пикир. Ошондой эле Токен компанияларынан өнүктүрүү фондторуна түшкөн каражатты ишкердикти колдоого жана жаңы жумушчу орундарын түзүү үчүн колдонуунун зарылдыгын белгилешти ишкерлер. Белгилүү болгондой, ар бир райондо өнүктүрүү фонду болот. Өнүктүрүү фондунун каражатын ушул ишкерлерге да жумшоо маселеси көтөрүлдү. Анткени бүгүнкү күнү ушул жоболор ишкерлерди түздөн түз каржылоого мүмкүнчүлүк бербегенине байланыштуу бүгүн өзгөртүүнү талап кылат. Бүгүн ал маселе да жазылып келинди, ал маселе да өзгөртүлөт жоболору да. Алыскы аймактардагы ишкерлердин көйгөйүн жеринде угуп, талдоо жүргүзүү маселени чечүүнүн жана тоскоолдуктардан арылуунун жолун табууга өбөлгө. Жолугушуулар президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен уюштурулган. Ар бир ишкерге ыңгайлуу шарт түзүү башкы максат. Коммерциялык банктардан кредит алуу абдан жеңил. Ошол эле учурда бирок пайызы өйдө абдан өйдө болот. А мамлекеттик банктардыкы пайызы ылдый, бирок ушул алуу убактысы көпкө, анан каражаттын жоктугунан ушул ишкерлер көйгөй катары белгилешти. Трансформация маселеси, ошол эле жергиликтүү органдардын, салык органдарын болобу, архитектура органдарын болобу текшерүү, техинспекция тарабынан текшерүү маселелери да абдан көтөрүлдү. Булар жыйынтыгы менен азыр бүт ушул аймактардан айтылган көтөрүлгөн көйгөйдүн баары жазылып келинди. Бүгүн президенттин администрациясында бул жазылган көйгөйлөргө талдоо жүргүзүлүп, мындан ары план түрүндө ушул мамлекеттик органдарга тийиштүү тапшырма берилип, андан ары аткарууга жөнөтүлөт. Экономиканын түркүгү бизнес. Талкуулардын жүрүшүндө айтылган сунуштар ишкерлерге көмөк көрсөтүү жана аймактардын экономикасын өнүктүрүү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү боюнча келечек пландарды иштеп чыгууда. Тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан эске алынат жана каралат. Белгилей кетсек, бул иш-чаралар президент Садыр Жапаровдун өлкөнүн бизнес коомчулугу менен жолугушуусун улай өткөрүлдү. Мамлекет башчы ишкерлерге ар тараптан камкордук көрсөтүлөрүн, эң негизгиси жөнү жок текшерип тескөөлөр азайтыларын билдирген. Тиешелүү министрликтер менен ведомстволорго инвестициялык климатта бизнес чөйрөнүн абалын жакшыртуу милдети коюлган. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.